Саламатсыңар мы, балдар? Кайрадан химия предметин окуп үйрөнүүнө улантабыз. Бүгүнкү өтүлө турган сабактын темасы глюкозанын химиялык касиети. Силер өткөн сабакта углеводдор боюнча углеводдордун жалпы мүнөздөмөсү, углеводдордун классификациясы, углеводдордун физикалык касиеттери боюнча маалымат алгансыңар. Ал эми бүгүн болсо мына ушул углеводдордун негизги класстарынын бири болгон моносахариттин негизги өкүлү глюкоза боюнча таанышасыңар. Глюкозаны жаратылышта өсүмдүктөр синтездеп турат. Ал эми фотосинтез учурунда синтезделген углеводдорду жаныбарлар тамак аш катарында колдонот. Анда эмесе өткөн сабакта биз мына ушул фотосинтез процесси боюнча дагы сүйлөштүк эле. Углеводдордун синтезделиши боюнча фотосинтез процессинин теңдемесин жазып, мурунку сабакты эске түшүрүп көрөлү. Көмүртектин төрт оксиди жана суу менен аракеттенишип, өсүмдүктөрдүн хлорофилинде жарык энергиясынын таасири астында углевод алынат жана ошондой эле кычкылтек бөлүнүп чыгат. Бул фотосинтез процессинде жүрөт. Ал эми өсүмдүктөр дем алган учурда алынган углеводдор кайрадан кычкылтек менен кошулуп, көмүртектин төрт оксиди жана суу пайда болот. Ошондой эле көп сандагы энергия бөлүнүп чыгат. Бөлүнүп чыккан энергиянын бир бөлүгү жылуулук катары колдонулат, ал эми бир бөлүгү АТФ-ны синтездөөгө сарпталат. Бул жаратылышта жүрүп туруучу газ алмашуу процесси. Мына бүгүн глюкозанын химиялык касиетин окуп үйрөнүү үчүн эң биринчи глюкозанын молекуласынын түзүлүшүн карап көрөлү. Глюкозанын формуласы C6H12O6. Структуралык формуласын жазсак, глюкозанын молекуласынын курамында альдегиддик топ бар жана ошондой эле көмүртектин атомдору жайгашкан. Көмүртектин атомдору суутектин атомдору жана гидроксил тобу менен байланышкан. Экинчи жана үчүнчү көмүртекте суутектин атомдору менен гидроксил тобунун атомдору симметриялуу жайланышкан эмес. Демек, глюкозанын молекуласында альдегиддик топ жана ошондой эле 5 гидроксил тобу бар зат. Же болбосо бул затты биз кош функционалдык группасы бар зат деп айтсак болот. Ал эми химиялык реакцияга кирген учурда мына ушул альдегиддик топтун эсебинен жана ошондой эле гидроксил тобунун эсебинен химиялык реакцияга кирет. Жана ошондой эле глюкозанын циклдүү түзүлүшүндөгү молекуласын карап көрсөк, анда биринчи көмүртекте жайланышкан гидроксил тобу бул жарым ацеталдык гидроксил тобу деп аталат. Химиялык реакцияга мына ушул жарым ацеталдык гидроксил тобунун негизинде дагы химиялык реакцияга кирүүгө жөндөмдүү. Калган экинчи жана үчүнчү, төртүнчү, бешинчи көмүртектин атомдоруна суутектин жана гидроксил тобун жайгаштырып жазабыз. Демек, глюкоза химиялык реакцияга киргенде курамындагы альдегиддик топ, гидроксил тобу жана ошондой эле жарым ацеталдык гидроксил тобунун негизинде химиялык реакцияга кирет экен. Анда эмесе глюкозанын суутек менен аракеттенишүү реакциясын карап көрөлү. Бул суутек менен реакцияга кирүү реакциясы, башкача айтканда гидрлөө реакциясы деп аталат. Глюкозанын молекуласын жазып алабыз. D глюкоза деп аталат. Анткени биз өткөн сабакта айтканбыз силер менен 5-чи көмүртектин атомундагы гидроксил тобу көмүртектин оң жагында жайланышкандыктан бул D катардагы глюкоза деп аталат. Ошондуктан аны биз D глюкоза деп атайбыз. Суутек альдегиддик топтогу кош байланыш суутек менен кошулат дагы кош байланыш үзүлүп, бул жерде гидроксил тобу пайда болот. Демек, эки суутектин атомун кошуп алат дагы натыйжада 6 гидроксил тобу бар 6 атомдуу спирт пайда болот. Демек, бул спирттин аты глюцид же сорбит деп аталат. Сорбит бул медицинада кеңири колдонулат. Кантты алмаштыргыч зат катары медицинада колдонулат. Демек, бул глюкозанын калыбына келүү реакциясы экен. Андан кийин глюкоза молекуласында альдегиддик топ болгондуктан
Биринчи көмүртекте алдегиттик топ жайланышкан. Алдегиттик топ болгондуктан бардык алдегиттерге мүнөздүү болгон күмүш күзгүй реакциясына кирет. Эгерде силердин эсиңерде бар болсо, алдегиттерге сапаттык реакция бул күмүш күзгүй реакциясы болчу. Мына ушул глюкозанын молекуласында дагы алдегиттик топ болгондуктан глюкоза күмүш күзгүй реакциясына кирет. Глюкозанын молекуласын жазабыз жана күмүштүн оксиди аммиак эритмесинин жана температуранын таасири астында күмүш күзгүй реакциясына кирет. Биринчи көмүртекте жайланышкан алдегиттик топ карбоксил тобуна чейин кычкылданат дагы натыйжада карбоксил тобу пайда болот. Демек карбоксил тобу бар заттар эсиңерде бар болсо булар кислоталар деп аталат эле. Ошондуктан пайда болгон зат глюкон кислотасы деп аталат. Жана күмүш чөкмө түрүндө чөгүп калат. Глюкон кислотасынын кальций тузу дагы кальцийдин глюконаты деп медицинада дары катарында кеңири колдонулат экен. Анда эмесе мына ушул күмүш күзгүй реакциясы боюнча тажрыйбага көңүл бурсаңар. Глюкозанын күмүш күзгүй реакциясын көрүш үчүн глюкоза күмүштүн нитраты жана аммиак эритмеси берилген. Күмүштүн оксидин алуу үчүн эң биринчи колбага күмүштүн нитратын куюп алабыз. Жана ошондой эле аммиак эритмесин колбага куюп аралаштырабыз. Андан кийин бул эритмеге глюкозаны куябыз. Глюкоза куюлгандан кийин суусу бар стаканга колбаны салып, аралашманы ысытабыз. Күмүш пайда болуш үчүн бир аз убакыт талап кылынат. Бир аз убакыттан кийин колбанын бетинде күмүштүн пайда болгондугу байкалат. Бир аз убакыттан кийин колбанын бетинде күмүш толук бойдон чөгөт. Бул реакция алдегиттерге мүнөздүү болгон күмүш күзгү реакциясы деп аталат. Мына балдар, бардык алдегиттерге мүнөздүү болгон күмүш күзгү реакциясын көрдүңөр. Ошондой эле глюкоза дагы бир кычкылдануу реакциясына кирет. Ал жездин гидроксиди менен реакцияга кирет. Анткени глюкозанын молекуласынын курамында алдегиттик топтон башка дагы 5 гидроксил тобу бар. Мына ушул 5 гидроксил тобунун бар болушуна байланыштуу жездин гидроксиди менен реакцияга кирет. Жана ошондой эле алдегиттик топко дагы мүнөздүү болгон реакция болуп саналат. Анда теңдемесин жазып көрөлү. Экинчи кычкылдануу реакциясы глюкозанын молекуласын жазып алабыз. Ага жездин гидроксидин кошкон учурда температураны таасир эткенде глюкозанын молекуласындагы алдегиттик топ кычкылданып карбоксил тобуна айланат. Же болбосо карбоксил тобу бар зат кислота, демек глюкон кислотасы пайда болот экен. Жездин гидроксиди менен аракеттенишкен учурда дагы глюкон кислотасы пайда болот. Ошондой эле жездин бирвалентүү оксиди кызыл кирпич өңдүү жана суу пайда болот. Бул дагы алдегиттик топторго мүнөздүү болгон реакция болуп саналат. Бул глюкон кислотасы жаратылышта малинан жана кара өрүктүн курамында бар. Анда эмесе мына ушул глюкозанын жездин гидроксиди менен болгон реакциясы боюнча тажрыйбага көңүл бурсаңар. Глюкоза жана натрийдин гидроксиди берилген. Глюкозаны пробиркага бир аз куюп алабыз. Анын үстүнө жездин сульфатынын эритмесин куябыз. Жез сульфатынын эритмесинин өңү көгүш түстө. Бул пробиркага андан кийин натрийдин гидроксидинин эритмесин куябыз. Натрий гидроксидинин эритмесин куйганда көк түстөгү эритме алынат. Дагы бир аз глюкозанын эритмесинен куябыз. Анткени жездин сульфаты менен натрийдин гидроксиди кошулганда чөкмө пайда болуп калат эле. Глюкозанын таасири астында бул чөкмө пайда болгон жок. Демек көк түстөгү эритме пайда болду. Алынган эритмени газ горелкасы аркылуу бир аз ысытканда көк түстөгү эритменин өңү өзгөрүп кызыл түскө келе баштайт. Бул кызыл түстө пайда болгон зат жездин бирвалентүү оксиди болуп саналат. Бир аз убакыт өткөндөн кийин көк түстөгү эритменин өңү толук бойдон кызыл түскө
өтөт. Мына балдар, глюкозага мүнөздүү болгон эки түрдүү тажрыйбаны көрдүңөр. Демек, эки тажрыйба тең глюкозанын молекуласындагы альдегиддик топтун бар экендигин далилдейт. Глюкоза спирт катары биринчи жана экинчи көмүртектеги гидроксил группасындагы суутек менен башка атомдор орун алмашат. Глюкоза спирт катары жездин гидроксиди менен аракеттенишет. Бул учурда биринчи, экинчи көмүртектеги гидроксил группасы кошулат дагы суу пайда болот, ал эми анын ордуна жездин атому кошулат дагы жездин глюконаты деген туз пайда болот жана суу пайда болот. Бул дагы ачык көк түстөгү эритме. Андан кийинки глюкозага дагы бир мүнөздүү болгон касиети глюкозанын күчтүү кычкылдандыргычтардын таасири астында глюкоза кычкылданат. Күчтүү кычкылдандыргычтардан мисалы азот кислотасынын таасири астында кычкылданат. Анда мына ушул азот кислотасы менен кычкылданышы боюнча реакциянын теңдемесин жазып көрөлү. Глюкоза күчтүү кычкылдандыргычтардын таасири астында, демек азот кислотасынын таасири астында кычкылданат. Бул учурда азот кислотасынын өтө күчтүү кычкылдандыргыч болгондуктан кычкылданып, эки негиздүү карбон кислоталары пайда болот. Демек, альдегиддик топ карбоксил тобуна чейин кычкылданат. Альдегиддик топ С, О, H болсо, ал эми карбоксил тобу С, О, О, H. Демек, карбоксил тобунан эки карбоксил тобу пайда болгондуктан бул эки негиздүү карбон кислотасы болуп эсептелинет. Анда бул заттын аты глюкар кислотасы деп аталат. Глюкар кислотасы дагы жаратылышта абдан кеңири таралган. Анардын курамында, алманын курамында, грейпфруттун курамында, демек, мөмө жемиштердин курамында бул глюкар кислотасы бар экен. Бул дагы абдан маанилүү зат. Ошондой эле глюкоза органикалык заттардын оксидтери менен дагы аракеттенишет. Глюкоза органикалык заттардан уксус кислотасынын оксиди менен аракеттенишет. Эгерде уксус кислотасын кыскача биз АС деп жазсак, уксус ангидриди деп аталат. Же болбосо уксус кислотасынын калдыгы ацетил деп аталгандыктан ацетил 2О бул уксус ангидриди же болбосо ацетил оксиди деп аталат. 5 молекула ацетил оксидин кошкондо глюкозага анда глюкозанын молекуласын номерлеп коебуз. Анда пайда болот. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү жана алтынчы көмүртектеги гидроксил тобу уксус кислотасынын калдыгы менен орун алмашат. Суутек менен орун алмашат дагы. Температуранын таасири астында анда биринчи, экинчи, үчүнчү жана төртүнчү гидроксил тобундагы суутектин ордуна ацетил калдыгы келип, натыйжада 5 молекула уксус кислотасы пайда болот дагы. Пайда болгон заттын аты пентаацетил альфа глюкоза деп аталат. Глюкозанын дагы бир касиети бул органикалык спирттер менен аракеттениши. Глюкоза спирттер менен аракеттенишкен учурда гликозиддер пайда болот. Бул гликозиддер углеводдордун туундулары болуп эсептелинет. Анткени глюкозанын молекуласындагы биринчи көмүртектин атомундагы гидроксил тобу альфа глюкоза метанол менен аракеттенишкенде метил спирти CH3OH, ал хлордуу суутектин газ абалындагысы жана температураны таасир эткенде анда пайда болот жарым ацеталдык гидроксил тобундагы суутек менен метил радикалы орун алмашат дагы натыйжада гликозид пайда болот OCH3 деген жана ошондой эле суу пайда болот. Бул пайда болгон зат гликозид болуп саналат. Демек, жарым ацеталдык гидроксил тобу аркылуу дагы глюкоза реакцияга кирет экен. Ошондой эле глюкозанын абдан бир маанилүү касиети бул ачуу процессине катышуусу. Ачуу процесси биологиялык ферменттер катышкан абдан маанилүү процесс. Бул ачуу процессинде моносахариддер ферменттердин таасири астында ажырайт. Ачуу процессинин негизинде айыл чарба продукталарын кайрадан иштетүүдө абдан маанилүү ролду ойнойт. Ачуу процесси пайда болгон продуктанын аты менен аталат.
Misalı, eğer de açuu prosesinde kaysı produkta payda olsa, oşol produktan atı menen proses atalat. Misalı, spirttik açuu prosesi. Spirttik açuu prosesinde glukoza açıp spirt payda olut. Oşonduktan bul prosesin atı spirttik açuu dep atalat. Glukoza C6H12O6 ферменттердин таасир астында жана ачыткычтардын таасир астында ачыган учурда этил спирти жана көмүртектин 4 оксиди алынат. Бул процесстин негизинде ачыткычтардын таасир астында камырды ачтууга болот. Ошондой эле экинчи ачуу процесси бул май кычкыл ачуу. Демек, май кычкыл ачуу процессинде май пайда болот. Ал бактериялардын таасир астында майдын пайда болушу теңдемеси. Глюкозанын молекуласы ферменттердин таасир астында ажыраган учурда май кислотасы, суутек жана көмүртектин 4 оксиди пайда болот экен. Май кислотасынын формуласы CH3CH2CH2COOH деген формулага ээ экен. Андан кийинки ачуу процесс бул сүт кычкыл ачуу процесси. Сүт кычкыл ачуу процессинде сүт дөн алынган продуктлар алынат. Глюкоза ачыган учурда ферменттердин таасир астында сүт кислотасы алынат. Сүт кислотасынын формуласы CH3CHOH жана COOH. Демек, карбоксил тобу бар экен. CH3CHCOOH жана OH деген гидроксил тобу бар зат. Демек, сүт кислотасы сүт кычкыл ачуу процессинде айран, быштак, ошондой эле сыр алынат экен. Ал эми лимон кычкыл ачуу процессинде лимон кислотасы алынат. Бул учурда дагы глюкоза кычкылтектин катышуусу менен ферменттердин катышуусу менен ачыйт. Ачыган учурда лимон кислотасы пайда болот. Лимон кислотасынын курамында 3 карбоксил тобу, 1 гидроксил тобу жана 3 көмүртектин атому бар зат экен лимон кислотасы. Ошондуктан бул процессти лимон кычкыл ачуу процесси деп атайбыз. Мына балдар, силер бүгүнкү сабакта глюкозанын химиялык касиеттери менен тааныштыңар. Глюкоза альдегидтер сыяктуу касиетке ээ боло тургандыгын көрдүңөр. Ошондой эле спирттерге окшош касиеттерге ээ боло тургандыгын көрдүңөр. Жана ошондой эле гликозиддерди пайда кылат жана жаратылыштагы эң маанилүү болгон ачуу процессине катыша тургандыгы боюнча маалымат алдыңар. Анда ушул маалыматтар боюнча төмөнкү суроого жооп берсеңер. Кайсы углевод гидролизге учурабайт? Демек, А. сахароза, Б. лактоза, В. фруктоза, Г. крахмал. Демек, туура жооп фруктоза гидролизге учурабайт, анткени бул моносахаридтерге кирет экен. Экинчи суроо. Төмөнкү кайсы углеводдун аталышына формула туура келбейт? А. углеводдун аталышы жана жанына формуласы берилген. Пентоза же рибоза деп аталат. Формуласы C5H10O5. Б. кетогексоза же фруктоза. Формуласы C6H12O6. В. альдогексоза. Формуласы C12H22O11. Г. полисахарид крахмал же формуласы C6H10O5N жолу. Демек, ушул заттардын аталышына кайсы формула туура келбейт? Биринчи А, экинчи Б, үчүнчү В, төртүнчү Г. Демек, туура жооп үчүнчү экен. Демек, альдогексоза деген бул глюкоза. Формула C12H22O11 деген бул сахарозанын формуласы. Ошондуктан бул аталышка формула туура келбейт экен. Мына балдар, бүгүнкү сабакта биз силер менен углеводдордун калыбына келүү реакциясына токтолдук. Ошондой эле углеводдордун альдегиддик касиетине, спирттик касиетине жана ошондой эле органикалык заттардын оксидтери жана спирттер менен аракеттенишине токтолуп, ошондой эле ачуу процесстеринин
түрлөрүнө токтолдук. Мына ушуну менен бүгүнкү сабакты аяктайбыз. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта болгула.